Майрамдык иш чарага жакшы окуган, мектептеги коомдук иштерге активдүү катышкан, ошондой эле көп балалуу ата энелердин балдары жана социалдык жактан аз камсыз болгон үй бүлөлөрдөн чакыртылган балдар катышышты. Аябай шаңдуу өтүп атат. Биз бийледик жана ырдадык. Бала аябай кооз экен, белектер дагы бар, баардыгы сонун, жакшы өтүп атат. Бул жерде биз Балат акимдин елкасына келдик. Бизди Мамалисалиева Жамиле эжекейибиз алып келди. Ал эжеке өтө жакшы эжекей, бизди эч качан урушпайт. Биз жакшы бийледик. Бүгүн мага бул майрам өтө жакты. Снежные бабочки, снежные. Алар үчүн атайын Сузак райондук балдар чыгармачылык борбору тарабынан даярдалган концерттик программалар уюштурулган. Балдар күткөн Бал аты майрамы жогорку деңгээлде уюштурулуп, майрамдык шаң менен бирге жаркын маанай тартууланды. Жаңы жыл майрамына акимчиликтин елкасына келишти. Аябай сонун өтүп атат. Балдардын дагы баардыгынын көңүлдөрү шат, көңүлдөрү куулак, аябай сонун өтүп атат. Биз, балдар чыгармачылык үйү, ушул акимчиликтин елкасына бийлерди, ырларды, комуз күүлөрүн, ар түрдүү өнөрлөрүн тартуулап жатабыз. Жаңы жылыңар менен! Жаңы жыл алдындагы акимдин Бал аты майрамы жыл сайын уюштурулуп келет. Быйыл дагы район аймагынан 150 окуучу чакыртылып, аларга атайын белектер камдалган. Күлкү менен, шат менен жаңы жылды тосолу. Кол жамап. 150гө жакын ар бир айыл өкмөттөн аз камсыз болгон, майыптыгы бар, мүмкүнчүлүгү чектелген ушу балдарды чакырып келип, бүгүн ушу Бал аты майрамын уюштуруп атабыз. Ошол ар бир айыл өкмөтүнүн эсебинен, анан биздин өзүбүздүн резервдик фонддон, анан дагы ошол демөөрчүлөр тарабынан ушундай кечени өткөзүп атабыз. Бул жерде уюштурган Сузак районунун маданият бөлүмү, райондук балдар чыгармачылык тобу, анан билим берүү бөлүмү менен чогуу ушундай кечени уюштурдук. Жаңы жылдык жакшы каалоо тилектер айтылды. Биз дагы ошо кошулуп, 2026-жыл жакшы ийгиликтердин жылы болсун, жакшы дагы 2026-жылы мындан да дагы өнүгүп, өлкөбүз өнүгө берсин. Бал аты майрамында ыр күүлөр жаңырып, жомоктогу каармандар балдарга кубаныч тартуулай алды. Алар үчүн эсте калчу кечеге айланып, Аяз ата, Аяз кыздын курчоосунда оюн зоокторго катышышты. Нара Жапарова, Бектур Иманалиев, Сузак району.